الله أكبر ولله الحمد. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына бүгүн Алланын жардамы менен биздин Кыргызстандан келген эки каттам тең Мадина шаарына конуп, биринчи каттамыбыз барып мейманканага жайланды. Мына экинчи каттамыбыз келип, азыр, Кудай буюрса, мына автобустарга чыгып атат, барып мейманкана даяр, ал жака жайланышат. Кудай буюрса, бүгүн ошентип 336 ажыбыз келип Мадинага түштү. Бул жердеги штабтын кызматкерлеринен Алла ыраазы болсун, баардык даярдыктарды көрүп, мына, Кудай буюрса, бул жакта дагы жаңы шарттар чыккандыктан, биз мына ажы башчыларга жана ажыларга жаңы тартиптерди, Кудай буюрса, жатаканаларда түшүндүрүп, мына быйылкы жылыбызды, ажылыгыбызды эң бир жогорку деңгээлде өткөрүп алалы деген жакшы ниетте турабыз. Жараткан Аллах Субханала Таала биздин ажыларыбыздын ажылыктарын, бул жакта кылган ибадаттарын кабыл кылган болсун. Ошол эле учурда Сауди Араб падышачылыгынын дагы бул жердеги тейлөө көрсөткөн бир туугандарына ыраазычылык билдиребиз. Аябай жакшы, сонун маанайда тосуп алышты. Бул болсо дагы биздин ажыларыбыздын маанайына маанай кошуп, келерки ажылыктарын жакшы аткарууга өзүнүн жакшы бир бөлгөсүн түзөт деген ниеттебиз. Жараткан Аллах Субханала Таала баардык ажыларыбыздын ажылыктарын кабыл кылган болсун. الله أكبر ولله الحمد.